Камила Абдыразаков мындан суроо берди да. Ушул суроону мен силерге төрт жолу айтканмын, эсиңиздердеби? Баягы пешеходный переходко жумушту жасап атабыз деп, мага бир эки жолу тең жакшы жооп бергенсиңер да. Бирок бүгүнкү берген жообуңар окшошподу. Же бул киши жаңы бергендиги үчүн ушул суроону берип атасыңарбы? Качан жасайсыңар эми? Эмне кыйынчылыгы бар ушуну? Нурбек Такабаевич, Азамат Бакирович, эми мэрия менен сүйлөшүп, анан кечинде өтүп аткандар ушундан авария болуп атат, көрбөй атат. Эми кечкиде правилада жолдо ушу кечки пешеходдо дагы токтош керекпи пешеходный переходко же токтобош керекпи? Только күндүзү гана токтош керекпи? Урматтуу Искендер Исмаилович, ал деген, албетте, деген күндүз да, түндөсү да токтош керек да. А майли, ошон үчүн күн түнү көрүнбөй калып атат кайсыл жерде пешеходный переход бар экенин. Ушунун эмне кыйынчылыгы бар эле дейм. Ошол айыл өкмөт болобу, район болобу же болбосо шаарда мэрия болобу, ошолор менен биргеликте сүйлөшүп, ошолордун өзүнүн эле колуна задача этип берип койбойсуңарбы? Биз үстүнөн бир прожекторду койгула, знактарды коюп берели и түнү таанып тура турган кылып. Эмне кыйынчылыгы бар? Азыр туура эмес жооп берип атасыңар, жасайбыз деп коюп атасыңар. Урматтуу Искендер Исмаилович, бул боюнча, сиз айткан маселе боюнча ошо керектүү жерлерге орнотулуп, порядок менен кетип баратат. Бул жерде совсем токтоп калган жок. Бул боюнча жумуш жүрүп, ошо керектүү жерлер коюлуп, эми коюлбаган жерлер боюнча биз деген сунуштарды кайра эле мэрияга Такабаевич, жөнөтөбүз. Эми мындай да, мен ошо койдум деген жериңердин баарыгы чейин барып келдим да, көргөнүм жок да. Эми, Азамат Бакирович, койгулачы. Искендер Исмаилович, ал деген отдельно пешеходдун үстүнө коюлбаса да, общий освещениянын баарын коюп атабыз. Ал деген пешеходный переходду да алып атат да. Мисалы, Бишкек Кара Балтасына. Азамат Бакирович, мен сиздин жообуңузду билем, дагы бересиз. Дагы бир жолу айтайын: көп Европа мамлекеттеринде баардыгында бар. Ол ночной освещение, ал башка, и пешеходный переходдо коюлган баягы освещение, ал башка болуп атат. Знагы менен бир туура, бир жыйынтыктап айткан замечание кабыл алып жасайбыз десеңер. Жасайбыз, карап көрөлүк. Бирок деген баары эле, өзүңүз билесиз, каражатка такалып калат да. Биз Эми мен айтып атам, дагы айтып атам, силерден эч ким каражат сурабайт да. Бишкектин мэриясы менен сүйлөшүп, ушунча пешеходный переход бар, ушул жерге ушундай жасайлы, бизге бул бюджетте каралган эмес, бирок шаардыкта ошол пешеходный переходду биз адамдын авария болушун азайтыш үчүн жасайлы деп айтсаңар болбойбу деп атам. Азамат Бакирович, каякта бир шылтоон айтып, шылтоон айтып атасыңар дагы. Мен шылтоон айтпай элем. Айтып атпайсыңбы, каражатка карап көрөлү деп? Урматтуу Искендер Исмаилович, бул боюнча ревизия жүргүзүп, сиз берген сунуштар боюнча жакын арада деген мэрияга кат жиберебиз да, копиясын сизге жиберип коебуз деген. Рахмат.